Бишкектин өзү. Рейд жүрүп атат, э? Рейд. Жүрүп атат, рейд. Мен превышение кылган жокмун. Айдоочулук документиңизди көрбөйсүзбү? Айдоочулук күбөлүгүңүздү, транспорт каражатын каттоо сертификатын, налог декларацияңызды. А так эчтеке нарушение кылган жокмун. Азыр текшерип туруп эле, баары жайында болсо, кете бериңиз. Рейдтин кагазы бар сизде? Бар. Көрүп койгон. Ооба. Экен сиз биринчи мага айдоочулук күбөлүгүңүздү бербейсизби, барбы? Мен шашып бараткам да. Эми ошо көргөзүп туруп кетиңиз да, өзүңүздү өзүңүз кармабай. Ооба. Болсо кетиңиз. Көрсөтөм, сиз рейдиңиз кагазын көрсөтүп коюңуз да. 035, э? 035. Келиңиз, мага көргөзүп туруңуз айдоочулук күбөлүгүңүздү. Сиз удостоверениени көрсөтүп коюңуз. Баары бар. Ким дейт? Милициянын сержант милиции Усенов Тилек Замирович. Үсенов эмес, Үсөнбаев. Ай, Үсөнбаев, 2020, э? Жөнөтүп элекпи? Салам алейкум, таксыр. Алейкум ассалам, кандайсыз? Кандайсыз? Жакшы, шүгүр, өзүңүз? Таксыр, караңызчы дөңгөлөгүн. Караңызчы, караңызчы. Эмне болду дөңгө? Түшүп карабайсызбы, караңыз. Жайкы дөңгөлөк, зымдардын баары чыгып калган. Эми кышында деген алмаштырып коюш керек да, караңыз. Бияк бетин карасаңыз. Биягын караңыз. Бугун караңыз. Барбы линейка 5 миллиметр чыгабы, чыкпайбы? Аксакал, мына мону караңыз. Жок, ошо монун ичи 5 миллиметр чыгабы, чыкпайбы? Анан карап коюңуз. Эшиктин ручкалары биягында да жок, биягында да жок. Эми ошонун баарын эскертип берип коелу да. Ошол үчүн тоздуңар да. И тосуп, машинени жууп койгула, номерлар көрүнбөй калыптыр. Бул- Жарайбы, аксакал? Номер канча метрден көрүнүш керек? Иә. Мына номерларды Канча номерларды жууп коюңуз. Канча метрде? 50 метрден көрүнүш керек. Эми санап көрөлү. Санабай эле коюңуз, макулбу, аксакал? Баарын карап койгула. Эшиктин ручкасын салып коюңуз. Ооба, ал Пассаттыкы ошол, ал билесиз. Ошол да. Ошонун баарын эскертип берип коелу. Документтерди көрдүк да, э? Жок, көрүнсүн. Айдоочулук күбөлүк менен алгансыз да. Эми мына биякты карап койгула, биз дислокация менен баары менен турабыз. Көрдүңүзбү? 189дан 214-километрге чейин, Жети Өгүз району, менин фамилиям Чулдуев, тиги удостоверениесин көрсөттү Үсөнбаев. А бул печатичи? Печаты мына, байке. Ушундай болуш керек да, Бакыт байке. Көрдүңүзбү? Мына бүт баары 1инен 3-декабрга чейин. Көрдүңүз да? Жок, ана печать. 1-ноябрдан 3-декабрга чейин мына бул жерде бүт баары жазылып турат. Бекитилип бүт баары. Мына исходящий менен бул жеринде турат. Көрдүңүзбү? Бүгүн канчасы? Бүгүн 29у. А мында канчасына чейин деп турат? 3-декабрга чейин. 10-айда турат ана. 1-ноябрдан 3-декабрга чейинки бирдиктүү күчтөрдүн жайгашуусу. Жок, арка печатын көрүп коелучу, канчанчы. Ал деген биринчи эмеде басылган. Мына көрдүңүзбү? 31-10унда. 31-чи, бүгүн канчасы ошондо? 31инде түзүлүп атат да. 1инен баштап түзүлүп атат. Канчасына чейин? 3-декабрга чейин, байкасы. 3-декабрга чейин, э? Машинеңизди өзүңүз техникасы жакшылап карап, дөңгөлөктөрүн алмаштырып. Ооба, дөңгөлөктөр, ооба, мына нормально эле мунуку, билесиз да. 5 миллиметр. Эре сызгыч болсо эсептеп көрөлү. Жок, астына мен эчтеке айтпайм. Ооба. Астына айтпайм. Макулбу? Всё.